Бүгүн 13-сентябрь 2020-жыл. Биз Мирманат сиңдим экөөбүз Долинкага эс алууга путевка менен келдик 6 күнгө. 7 күн болчу, бирок 1,5, 3,5 күндөн бөлүп алдык. Экөөбүздүн жаткан комнатабыз. Мика, Мирманат, кандай, жактыбы эс алуу, сонунбу? Мына, Мирманат экөөбүз бир тууганбыз деп туруп, бир эме, двухместный эмес, чогуу бир эме алдык, спальный кровать, ошого жатып эс алып атабыз. Ичи жылуу, уютный. Бул жерде болсо бурананын картинкасы турат. Ошол сонун болуп эс алып атабыз. Комнатабыз ошо бир комната, жакшынакай болуп эс алууга келдик. Кудай батасын берсин. Аристону бар, ичи таптаза, джакузи. Ошол бияктан, биякта купальниктер турат, купальниктер турат. Ошол неме, тиги таластыктарга, бишкектиктерге бизден салам, ысык салам. Уютный бир комната, тамак аш үч маал бекер. Сууга болсо түштөн кийин барып түшүп атабыз. Тиги эмебиз менен түшүп атабыз, жанагы эмне эле үйлөп койгонбуз жана баллончигибизчи. Балкон бар, биринчи этаж, 119- комнатада жатабыз. Немеде, биринчи этаждачы. Аябай жакшынакай, погодасы да таза, суусу да таза, аябай сонун бизге.